Ассалому алейкум, урматтуу YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, агалар, эжелер, чоң ата, чоң энелер, баарыңыздар амансыздарбы? Быйылкы жылыбыз аябай оор болду. Себеби өлкөбүздүн ичинде эле COVID-19 оорусу баарыбызды кыйнап бүттү. Ошондой эле апааттар, сел, кырсык баары бизди жүрөгүбүздү сыгып бүттү. Митинг, ызы чуу, элдин башы ушунчалык айланып калды. Кымбатчылык өкүм сүрүүдө. Кургакчылык, бүт нерселердин баары быйылкы жылы болуп жатат. Ошондой эле сиздерге бүгүн айтып бере турган нерсе бул Индияда сел болду. Унааларды агызып кетти, элдерди кыйынчылыкка салды. Азыркы видеороликти сиздерге коюп бермекчимин. Видеого лайк басып жана менин каналымдагы эң туура жазылуучуларыбыздын катарына кошулуңуздар. Сиздер «Подписаться» деген кнопканы басып, оң жак жагындагы коңгуроочону бассаңыздар болгону, ошол жетиштүү. Видеону көрсөңүздөр болот. Табияттын кубулушунан улам дүйнөнүн ар тарабында сел жүрүп же башка кырсыктар катталууда. Ушул жайдын аптабында Индияда 40 жылдан ашуун жаай элек катуу жаандын илеби жашоочуларга кырсык алып келди. Көз ачырбай, тынымсыз нөшөрлөп жааган жаандан улам Мумбайдын түштүк чыгыш аймагынын жашоочулары жабыр тартышууда. Кээ бирлери жакындарын жоготуп, айрымдары сөөгүн таппай жаткан учуру. Жашоочулардын айтымында, мындай чакалап койгон жаан 40 жылдан ашуун убакыттан бери жаай элек болчу. Ал эми турак жайынан айрылган тургундар атайын пункттарда баш калкалашууда. Бул нерселердин баары элдин пейили бузулгандан болуп жатат деп ойлоймун. Адамзат ушунчалык бузулуп, зына ачыкка чыкты. Баардык нерселер, кумарканаларды адал деп атышат. Ошондой эле дагы башка ушундай бир арам жолдогу нерселердин баарын адалга чыгарып аткан биздин адамзаттын кылганынын кесепети ушундай болуп атат деп ойлоймун. Албетте, өлкөбүздө тынчтык болсун, мындан ары жакшылыктар өкүм сүрсүн деп видеону жыйынтыктап кылабыз. Урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, видеого лайк басып, ушул видеороликтин башкаларга да жетип барышына сиздин салымыңыз чоң. Анда эмесе, сөзсүз түрдө видеого лайк басып жана башка социалдык тармактарыңыздарга таратып коюңуздар. Жана ошондой эле каналдагы эң туура жазылуучуларыбыздын катарына кошулуп, «Подписаться» деген кнопканы басып, оң жак жагындагы коңгуроочону да басып кетиңиздер.